урматтуу мекендештерим азыркы учурда бир тарапта коронавирус илдетинин кесепеттери экинчи жагында экономика тескери таасир этчү коркунучтар турат дүйнөнү дүрбүлөңгө түшүргөн кырсыктан элибиздин аман эсен алып чыгуу үчүн болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз илдеттин жайылуусуна бөгөт коюу жарандарыбыздын ден соолугу жана өмүрүн сактоо үчүн өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдерди киргиздик Мәмлекеттік органдар жергілікті билік дарыгерлерибиз милиция және аскер қызметкерлері күнүтін түнү эмгектенишип калкыбыздын өмүрүн сақтау үшін болған әрекетті айыл район облустардын жашоочулары жерінде тартипти қармап, кірген чыкканды көзөмөлдөп илдетке қарсы күресте чоң жардам беришүүдө жалпы элибиз қырдалы тура түшүнүп сабырдуулук жана менен мемлекеттік органдардын әрекеттерін талап қылған ережелерді сақтап берді чогуу жасаған ұшыл әрекеттер оорунун андан ары жайылышына бөгөт болды. Емі, эми экономикабызды жандандыруу үчүн ишкерликтин айрым багыттарына уруксат берилди алар өз жумушун кайрадан баштады мындан ары баардык тармактар боюнча бизнестин ишмердигин акырындап ордуна келтирүүгө муктажбыз бирок адамдарыбыздын ден соолугу жана өмүрү ошондуктан жалп республиканын аймагында өзгөчө кырдаал режими сакталат анын мөөнөтү дагы узартылат өзгөчө абал режимин алынып салынса да ар бирибизден катуу тартипти сактоо санитардык гигиеналык эрежелерди бекем кармануу талап кылынат ишканалардын иши жанданып карым қаты ачылган шартта да бул талаптарды кынтыксыз аткарууга милдеттүүбүз коомдун саламаттыгы үчүн мамлекет жооптуу Бірок, оорунун жайлып кетишине жол бербі үшін мамлекет Қатар қатар ар бир өз жоопкерчилигин сезүүгө милдеттүү ыктыярдуу жоопкерчилик мұрдағыдан да күшті болушу керек иш берүүчүлөр жана жергиликтүү бийлик чогу аракет кылып зарыл чаралардын барын аткаруусу абзел коомдун өзүбүздүн балдарыбыздын жақындарымыздың, ден мамлекет менен чогуу ар бирибиз жоопкерчиликти моюнга ала турган учур келди баарыңыздарга бүгүнкүгө чейин тартипти сактап медициналык талаптарды аткарганыңар үчүн терең ыраазычылык билдирем мындан ары да бекем тартип биримдик менен бул аракеттер улантылат урматтуу мекендештерим бүгүн жеңиш күнү манас бабабыздын жолун улап элин коргогон аталарыбыздын эрдигин сыймыктануу менен эстейбиз согуш жылдарын башынан өткөргөн ардагерлерибиздин қатары тілекке каршы жылдан жылға союлууда Құрман болгондордун жана қан майдандан аман келіп, кийин өтіп өтүп кеткендердин элесине таазим этебиз урматтуу согуштун ардагерлери урматтуу ооруктун эмгекчилери сіздерді сый урмат менен кадырлоо ар ұйық кыргызстандыктын Дағы милдети жолу улуу жеңиш күнү менен құттықтайым, ар бекем ден солу қалайым, арабызда аман болуңуздар ар дайым жергебизде тынчтык элибизде болсын. болсун құдай өзі сүйікті сүйүктүү кыргызстаныбызды қолдасын.